бишкекте эркин күрөш боюнча кыргызстандын чемпионаты башталды бул тууралуу дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик департаментинен билдиришти чемпионаттын ачылышында күрөш боюнча олимпиада оюндарынын жеңүүчүлөрүн жана дүйнө чемпионатынын байге ээлерин сыйлоонун расмий аземи өттү күрөш федерациясынын президенти мелис турганбаев Айсулу тыныбекова мэрим жуманазарова жана айпери медет кызына батирлердин ачкычын тапшырды ошондой эле эркин күрөш боюнча дүйнө чемпиону эрназар акматалиевге эки бөлмөлүү батир жана дүйнө чемпионатында күмүш байгесинин ээси бекболот мырзаназар уулуна бир бөлмөлүү батир берилди мындан тышкары машыктыруучулар руслан мажинов ислам тазабеков жана нурлат такировдор акчалай сыйлықтарға ээ болушту кыз келиндер күрөш боюнча вице президент динара исаева кыз келиндер курама командасынын башкы машыктыруучусу нурбек изабеков менен айсулуу тыныбековага батирлердин ачкычын тапшырды дордой ассоциациясынын президенти дагы эркин күрөш боюнча дүйнө чемпионатынын коло байге алибек осмоновго бир бөлмөлүү батир белек кылды